Мен, Мамытбекова Гүлкайыр Коргонбаевна, 1985-жылы Нарын облусунун Ак Дала районуна караштуу Чолок Кайың айылында төрөлүп өскөм. 1993-жылы Календеров Бердалы атындагы орто мектебинин босогосун аттап, 2003-жылы бүтүргөм. Мугалим бул бала менен дүйнө таануунун ортосундагы элчи. Мугалим ушундай бир касиетке ээ болгон жан, баланын көз алдында түбөлүк жаш бойдон кала алат. Мугалимдер бүгүнкү күндүн эң жөнөкөйү, эртеңкинин улуу инсандары. Ушул жөнөкөй, бирок улуу инсандардын катарында бар экениме сыймыктанам. Менин педагогикалык ишмердүүлүктөгү максатым окуучуларга жан дүйнөм менен билим берип, ийгиликтин эң жогорку даражасына алып чыгуу. Башталгыч класстын окуучулары бул жашоого жаңы кадам таштап, билим дүйнөсүнө жаңы аралашып келген жаш жеткинчектер. Башталгыч класста алган билимин окуучунун азыркы жашоосу эле эмес, анын келечегинде да керек болоору анык. Ошондуктан элибизде "Илимдин башаты башталгыч класс" деп бекеринен айтылбаса керек. А тамгасын таанытып, таалим тарбия берип, эрежеге жеткирген ар бир баланын жөндөмүнө, шыгына жараша билим берип, турмуш жолуна салган бул мугалим. Мугалим күндөй тийсе чачырап, окуучусу гүлдөй болуп ачылат. Балдар жердин жандуу гүлдөрү. Ар бир окуучу өзүнчө бир аалам, мүнөзү, табияты, жөндөмдөрү ар башка. Мына ушунун баарын эске алуу менен баарына кулк мүнөзүнө жараша мамиле жасап, аларды түшүнүүгө аракет кылам. Бул сапат өзүнө деген ишенимди жаратып, андан ары билимге болгон кызыгуусун арттырат. Мен сабагымда заманбап ыкмаларды, ар кандай платформаларды колдонуп, аны жандуу өтүүгө аракет жасаймын. Өтүлгөн сабакты күнүмдүк жашоо менен байланыштырып, көйгөйлөрдү чече билген, өз оюн эркин айта алган окуучуларды даярдоого умтуламын. Мен билим берүүдөгү ишмердүүлүгүмдү төрт багытта көрө алам: билим, тажрыйба, ийгилик, лидерлик. Педагогикалык ишмердүүлүгүмдүн билим багыты деп өзүмдү ар тараптан өнүктүрүп, билимимди тынымсыз жогорулатуунун үстүндөгү аракетимди айтам. Мен мугалим сырдуу жолдо бараткан, бакытымды тапкам окуу сабактан. Окумуштуу кесипкөйлөр чыгууда, жаңы нерсе, жаңылыкты жараткан. Билим шамын өйдөлөтүп кармайын, ар күнүмдү окуучуга арнайын. Жакшы окуп, мыкты инсан болсун деп, бүт өмүрүмдү окуучума арнаймын.